ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Агай, студиябызга кош келдиңиз. Алгач аты жөнүңүз, кесибиңиз, анан ата тегиңиз, ошо менен бирге эле сиздин адам катары калыптанышыңызда таасир эткен негизги факторлор туурасында айтып өтсөңүз. Саламатсыздарбы? Мен Медеткар Ширимкулов 1939 жылдын 17 ноябрында Чүй облусунун Сокулук районунун Жыламыш айылында төрөлгөм. Менин атам мугалим болуп иштеген киши болчу. Энем айылда колхозда. Алгач аты жөнүңүз, кесибиңиз, анан ата тегиңиз, ошо менен бирге эле сиздин адам катары калыптанышыңызда таасир эткен негизги факторлор туурасында айтып өтсөңүз. Саламатсыздарбы? Мен Медеткар Ширимкулов 1939 жылдын 17 ноябрында Чүй облусунун Сокулук районунун Жыламыш айылында төрөлгөм. Менин атам мугалим болуп иштеген киши болчу. Энем айылда колхоздун жумушун иштеген киши болчу. Мен ошол жерден Жыламыш айылынан 4 класстык билим алдым. Анан кийин биздин айылдан 5 километр жерде Белек деген айыл бар эле, ошол жерде 10 жылдык мектеп. Ошол жерде барып келип 4-чү класстан баштап 7-чү классты бүткөнгө чейин ушу Белек айылындагы мектепте окудум. Анан кийинки 3 жыл 10-чү классты бүткөнгө чейин Бишкек шаарындагы ал мезгилде жалгыз гана кыргыз тилиндеги мектеп бар эле, Александр Сергеевич Пушкин атындагы номер 5-чү мектеп. Мен ошол номер 5-чү мектепти бүткөм. Кийин мектепти бүткөндөн кийин 2 жыл чарбада иштедим. Мен өзүм кесибим столяр, краснодеревщик. Ошол мезгилдеги өтө бир сейрек учурай турган специалист эле. Андан кийин 2 жылдан кийин советтик армиянын составында Украинада 3 жыл аскерде болдум. 1962 жылы аскер мөөнөтүн өтөп келгенден кийин Кыргыз мамлекеттик университетинин тарых факультетинде окудум. 67 жылы тарых факультетин Лендик стипендия менен бүттүм. Ошол эле жылы Москвадагы Михаил Васильевич Ломоносов атындагы университеттин философский факультетине барып өтүп 3 жыл аспирантурада окудум. 1970 жылы Москва университетинин философия факультетинин аспирантурасын ээликтүү бүтүп философия илиминин кандидаты деген наам менен келип, анан жарым жылдан кийин эле 71 жылдын сентябрынан баштап Кыргыз компартиясынын борбордук комитетинин окуу жана билимдер бөлүмүндө инструктор болуп иштедим. Андан кийин Кыргыз мамлекеттик университетинде 2 жыл
парткомдун секретары болуп иштедим. 1976 жылдан 1980 жылга чейин Ысык-Көл обком партиясынын идеология боюнча катчысы болуп Ысык-Көлдө иштедим. Андан кийин Кыргызстан борбордук партиялык комитетинин агитация жана пропаганда бөлүмүнүн башчысы болуп 1985 жылга чейин иштедим. Бир жыл кыргыз физкультура жана спорт боюнча институт деп аталчу эле азыр академия болуп эсептелет. Мына ушул институттун ректору болуп иштедим. Бир жылдан кийин кайра борбордук комитетке келип партиялык комитеттин алдындагы партиялык комиссия деген бар эле, ошону башкардым. Андан кийин 1987 жылдын декабрында Кыргызстан борбордук комитетинин идеология боюнча секретары болуп 90-жылга чейин иштедим. 1990 жылдын 11 декабрында жаңы шайланган Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы болуп иштедим. 1990-1995 жылдары ошол аралыкта Жогорку Кеңештин парламенти иштеп кетти. Бул кыргыз тарыхында легендарлуу парламент деген ат менен биздин кыргыз тарыхыбызда белгилүү. Легендарлуу парламент деп аталышынын себеби, чындыгын айтканда, бул парламенттин кыргыз мамлекетинин түптөлүшүнө, өзгөчө жаңы эгемендүү мамлекеттин түптөлүшүнө бул парламенттин түздөн түз тиешеси бар. 1990 жылдын 15 декабрында ошол парламент биринчи болуп Кыргыз Республикасынын суверендүүлүгү жөнүндө декларация кабыл алганбыз. Бул мезгилде 90 жыл декабрь Советтер Союзу гүлдөп турган мезгили, жашап турган мезгили. Мына ошол мезгилде ушул парламенттин депутаттарынын өзгөчөлүгү, акылмандыгы, көрөгөштүгү дагы бир жолу ушуну кайталап кетишим керек болуп турат. Мына ошол Советтер Союзу жашап турган мезгилде биз Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасы Советтер Союзуна кирген 15 республикасынын бир субъектиси катары жашап турган мезгилибизде биз парламенттин чечими менен 15 декабрда Кыргыз Советтик Социалисттик Республика дегендин Советтик Социалисттик деген аббревиатурасын алып Кыргыз Республикасы деп мамлекетибизди жарыяладык. Мына бүгүнкү кыргыз мамлекети Кыргыз Республикасынын башаты башталган күнү мына кыргыздар айткандай азан чакырып койгон атыбыз кыргыздан илгертен келе жаткан ошондой бир жакшы традициясы бар. Бала төрөлгөндө дагы эртең менен азан чакырып баланын атын коет. Мына биз дагы ошо 15 декабрь 90 жылы бүгүнкү республикабыздын атын белгилеп Кыргыз Республикасы деп атаганбыз. Себеби бул мамлекеттин уюткусу, бул мамлекеттеги титульный улут болгон, ошол мамлекетти түптөгөн, ошол мамлекетти 80 ашык жашаган элди өзүнүн тегерегине чогултуп, бир мамлекетке чогултуп, бир эл катары бириктире турган уюткулуу эл кыргыз эли. Мындан эч убакта уялбашыбыз керек, коркпошубуз да керек. Бул жерде эч кандай улутчулдук жок. Кыргыз элин ошол мамлекеттин титулдук улуту деп айткандан коркпошубуз керек биринчи. Экинчиси ошол республиканы түптөгөн, түзгөн, кылымдар боюшуга эңсеп келе жаткан улуу Манас бабабыздан андан мурдатан бери кыргыз элин бириктирүүгө, мамлекет түзүүгө аракет кылып келген кыргыз элинин мүдөөсү, кыргыз элинин тилеги, кыргыз элинин алдыга койгон максаты мына ушул 90-жылдын 15 декабрда ишке ашып кыргыз мамлекети түптөлүп отурат. Ал эми 1991 жылдын 31 августунда
Мына Советтер Союзу талкаланып, урап кете турган толук белгилүү болгондо, биз Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгү жөнүндө декларация кабыл алдык. Мына ушул декларациядагы менин гана колум турат. Кыргыз Республикасы унитардык, демократиялык, бөлүнбөс республика. Кыргыз Республикасынын территориясында Кыргыз Республикасынын конституциясы гана жана закондору иштейт деп туруп, бир өзүбүздү толук кандуу мамлекет катары ошондо экинчи жолу. Эгер 90-жылкы декабрдагы суверендүүлүк жөнүндөгү декларациябыз болсо, 91-жылы эгемендүүлүк жөнүндө декларация менен Кыргыз Республикасынын толук кандуу мамлекет түзүлгөндүгүн бүт дүйнөгө жарыяладык. Ошол 31 декабрь 91 жылкы Жогорку Кеңештин сессиясында декларация кабыл алганда, ошо декларацияда дагы бир пункт болду. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши бүт дүйнөлүк парламенттерге кайрылып, Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүн таанысын суранабыз деп кайрылсын деди. Мен ушул дүйнөдөгү мамлекеттердин парламенттеринин баарына кат жазып, биз өзүбүздү эгемендүү мамлекет катары жарыяладык. Биз сиздерден суранабыз. Кыргыз Республикасы дүйнөдөгү өзүнчө көз карандысыз болгон мамлекет деп тааныңыздарды суранабыз деп кат менен айрылдым. Көп мамлекеттер биздин эгемендүүлүгүбүздү тааныды. Биз ошол эле Советтер Союзунун урандысынан пайда болгон мамлекеттерди, республикаларды, алардын эгемендүүлүгүн биз тааныдык. Биз бара-бара Бириккен Улуттар Уюмунун мүчөсү болдук. ОБСЕнин мүчөсү, албада СБСЕ деген эле анын мүчөсү болдук. Эл аралык, регионалдык көп дүйнөгө белгилүү уюмдардын туруктуу, татыктуу, суверендүү мүчөлөрү болдук. Көп мамлекеттер менен бирге жана айрым мамлекеттер менен эки тараптуу биз келишимдерди түзө баштадык. Бул эмне деген сөз? Маселен, ошол эле Казакстан, Өзбекстан, Россия жана башка мамлекеттер менен түздөн түз мамлекеттер аркылуу биригибизди бирибиз таануу боюнча бирибиздин ортобуздагы мамлекеттик карым катнашты түзүү боюнча договорлорду түздүк. Ошондой эле мына азыркы убакта мына евразийский экономический сообщество болуп атат, ОДКБ деген болуп атат жана башка мамлекеттер менен бирге дагы чогуу ошолордун мүчөсү болуп кирип атабыз. Бул деген дүйнөдөгү практика ушундай. Эгерде чындап эле мамлекет өзүнүн эгемендүүлүгүн тааныткысы келсе, өзүнүн тышкы саясатын жүргүзгүсү келсе, анда ушундай эл аралык карым катнаштар менен сөзсүз договордун негизинде, тең укуктуулук негизинде, бирин бири сыйлоонун негизинде договорлор түзүлөт. Бүгүн Кыргыз Республикасы дүйнөдөгү суверендүү көз карандысыз мамлекеттердин бири. Ошол дүйнөлүк ар түркүн коомдорго, ар түркүн организацияларга биз субъект, законный субъект, суверенный субъект болуп кирип атабыз. Муну менен кыргыз эли сыймыктаныш керек. Бул биздин кубанычыбыз, бул биздин сыймыгыбыз. Бул Кыргыз Республикасы дүйнөдөгү 200 ашык мамлекеттин ичиндеги бир туруктуу туура жол менен бара жаткан, демократияны алдыга койгон, элдин кызыкчылыгын, элдин тагдырын, элдин келечегин ойлогон, ошого кам көргөн мамлекет катары менен биз жашап келе жатабыз. Ар түркүн ой пикирлер болушу мүмкүн. Мына биздин экономикалык кыйынчылыктарыбыз бар, финансылык кыйынчылыктарыбыз бар деп. Бул закон үчүн эмне нерсе? Туура. Ошол эле 91 жылы Советтер Союзу урагандан кийин биз менен эле бирге ошол эле мезгилде өздөрүнүн эгемендүүлүгүн жарыялап өзүнчө республика болуп кеткен өлкөлөрдүн көпчүлүгү бизге караганда экономикалык, финансылык жактан чындыгын айтканда чоң
жылыштар, чоң өзгөрүштөр жазап кетти. Бул жагынан биздин чынын айтканда артта калган жактарыбыз бар. Бирок 2005-2010 жылдардагы биздин республикадагы болгон саясий өзгөрүштөрдүн негизинде биз баары бир өзүбүздү, мамлекетибизди сактап кала тургандыгыбызды дүйнөгө тааныттык. Экинчиси, биз канчалык кыйынчылык болбосун, канчалык кемчиликтерибиз болбосун, демократиялык жолдон кайтпай тургандыгыбызды дүйнөгө дагы бир жолу тастап койдук. Мына бул биздин чоң жетишкендигибиз. Дагы бир жетишкендигибиз бул бизде мына сөз эркиндиги, адамдын укугун коргоо, адамдын өзүнүн ушул туруктуулугун, абийин, адебин, адамдын авторитетин сактоо боюнча биздин мамлекет мына бул жактан дагы башка өлкөлөргө салыштырганда чындыгын айтканда алдыңкы деңгээлде турабыз. Бул дагы биздин келечегибизге, биздин экономикалык, материалдык мындан аркы акыбалыбызды оңдоп кетүүгө түздөн түз көмөк боло турган жакшы факторлордун бири, биз муну тонуп башыбыз керек. Мына ушул Кыргыз Республикасын түздөп, түптөп, мына ушул жаңы дүйнөгө пайда болгон Кыргыз Республикасынын жаңы конституциясын кабыл алып, анын символдорун бекитип, желегин, гербин, гимнин бекитип дүйнөгө таанытып, өзүбүздүн улуттук валютабыз сомду киргизип, Кыргыз Республикасын эгемендүүлүк жарыялаган ошол парламент болчу, ошон үчүн бул парламент кыргыз тарыхына легендарлуу деп кирди. Ушул 350 депутатты мен дайыма сыйлап келем, сыйлай берем. Алардын эмгеги кыргыз тарыхынан, кыргыз элинин эсинен, көңүлүнөн эч убакта кетпейт деп ойлойм. Ага, жетишкендиктерди санап өттүңүз да, эми эмнени жоготтук сиздин оюңузча? Экинчиси, эгемендүүлүктү эл кандай кабыл алды деп ойлойсуз? Эгемендүүлүктү элдин айрым бөлүгү, мүмкүн өзгөчө улуу муундар, биз ушул эгемендүүлүккө даяр эмес экенбиз, биз ушул Советтер Союзунун эле составында болгондо жакшы болбойт беле деген ой пикирлерди айтып жүрүштү. Өзгөчө биринчи жылдары ошол эле сөздү, ошол эле сөздү жөнөкөй калың катмар эл эмес, компартиянын жетекчилери болуп турган кишилер, мамлекетти жетектеген кишилер дагы ностальгия кылып, биз ошо эгемендүүлүккө биз даяр эмес экенбиз деген ой пикирлерди айтып жүрдү. Мен буга толук кошула албайм. Себеби биринчиден, Кыргыз Республикасын Советтер Союзунун составынан бөлүп кетели деп чыккан биз эмес болчубуз. Биз тескерисинче, мына ошол мезгилдеги президент дагы, ошол мезгилдеги парламент, ошол мезгилдеги Кыргыз Республикасынын өкмөтү Советтер Союзун сактап калууга аракет кылдык. Советтер Союзун сактап калуу боюнча жаңы договорго кол коюуга биринчилерден болуп биз барып кол коймок болчубуз. Советтер Союзун урап калганына биз күнөөлүү эмеспиз. Ошол мезгилдеги Кыргыз Республикасынын жетекчилери, ошол мезгилдеги жашап аткан бүт кыргыз эли Советтер Союзунун урап калганына биздин күнөөбүз жок. Союзду биз ураткан жокпуз. Союзду ураткан Россиянын, Украинанын, Белоруссиянын ошол мезгилдеги биз славян республикалары деп атап калдык. Ошолордун жетекчилери биз менен бир сөз макулдашпай, бир сөз айтпай туруп өздөрү бөлүнүп кеткен болчу. Ал эми эгемендүүлүктүн бизге келгенине өзгөчө биринчи жылдары бир күнөм санагандыктын себеби эмнеден пайда болду? 70 жылдан ашык Советтер Союзунда жашап, бир организм болуп, бир экономикалык аймак болуп иш жүргүзүп жаткан мамлекет урагандан кийин биздин карым катнаштарыбыздын баардыгы тең талкаланды. Түп түз айтканда талкаланды. Биздин өзгөчө экономикалык байланыштар. Мына бизде
Ленин атындағы завод бар әлі 20 мың іштеші. Завод ЭВМ, электронно-вычислит машин деген бар әлі 10 мыңдан ашық. Завод Фрунзе 10500 кіші. Ошондай завод фабрикалар, мен Бишкектегілерін ғана айтып жатам. Ошондай завод фабрикалар Ошто да бар, Токмокта да бар, Қарабалта да, Пржевал да бар, жана башқа. Чоң заводтар, кішіне заводтар, фабрикалар болау. Ошылардың бардығы тен шыққан продукциясын Советтер Союзының территориясы бойынша таратшы. Союз ұрағандан кейін завод фабрикалар іштебе қалды. Продукция өтпе қалды. Ошы жердегі ондығын мен кешілер іштеп жатқан, завод фабрикалар іштебе қалған айын, алардың жұмышлары ақшалбай қалды. Үйбілесі зарплатасыз қалды. Мұндайларды есептей берсе өте көп болды. Шындығын айтқанда, 90-шы жылдардан башта 2000-шы жылдардың башына чейін экономикалық біздің көрінішіміз өте ауыр болды, өте татал болды. Мұрдақы советтердің уағында мені ішменен мемлекет қамыс қылады, мені оқытады, мен денсаулығымды бекер қарап береді, мен денсаулығым үшін қам көреді. Менің адам кершілік өсішіме толық шартты ұшыл мемлекетті өзіп береді. Мен бірінші класстан баштап, 10-шыға шейін университеттерге болу, детсаттар, детясілер болу, бардық жерінде мемлекеттің есебінен болады. Маға үйді дағы өкмет береді, мемлекет береді. Деген көрініш, ошол түзіліш, ошол системі бүт бар ұрады да. Мұна ошол мезгелдегі жашаған елдің қиыншылығы өзгөчө ұлғайып қалған кішілердің жашау шарттары өте төмен болды. Біз мұна бүгін өзі 27-ші егемендік жылын тосқанын тұрамыз, шының алдында, ел алдында, жұрт алдында ашық айтышымыз керек. Шын еле біз өте қиын бір дорды, бір мезгілді басып өттік. Ошол мезгілдегі Қырғыз Республикасының билік бұтақтарының бардығы тен тезірек ор шарттардан, ор мезгілдерден шығып кетуге әрекет қалдық. Шындығын айтқанда 27 жылдың ішінде бізде башқару системасында көп қиыншылықтар болды, көп кемшіліктер кетті. Мұны ошол кемшіліктерді айтпасақ тура болғой. Себебі 2005 жылғы оқиғадағы, 2010 жылғы оқиғадағы елдің билігі болған, билік жүргізіп жатқан адамдарға болған терс мәмілесі, қыжыры, ошоларға болған өтті сын мәмілелер ошол екі оқиға алып келді. Мұны 2010 жылдан кейін ойладық әлі, біз әмі екі жол құшындай қиыншылықтан шыққандан кейін елі үстағы, елді башқаруға келген біздің жетекшілері үстағы, мемлекет жөнінде, ел жөнінде көбірек ойлап, көбірек әрекет қылады деген үміт бар әлі. Бүгін өзіңіз көріп отырасыз, мына ел бар көріп отырады. 10-шы жылда мына бүгінгі 2018 жылға шейінгі 7-8 жылдың арасында біз экономикалық өсішіне дағы елі жақсы көңіл бұрбастан коррупцияға малынған екен мемлекетіміз, өзгеше жетекшілеріміз, ең басқа жетекшілерден бастап мына коррупция деген Ақаевтың уағында бір айтып қалды әлі, коррупция, мафия ақ үйдің 7-ші этажында шейін жетті деп. Меніңше кейінгі 7-8 жылдың ішінде коррупция төмендеп тұр, коррупция азайып тұр. Мына азыр әлі ұшы мына тетіс бойынша болып жатқан оқиғалар, тарих музейі жөнінде сөз болып жатады, альтернативный түндік түштік жолы жөнінде сөз болып жатады. Жана башка. И ошого келгенде, ошол коррупцияга
жөнөкөй чиновниктер, жөнөкөй кишилер эмес, эң жогорку деңгээлдеги жүргөн кишилерден аралашып, ошолордун өздөрү малынгандыгы мына элге чыга баштады. Бир чети эл ошону түшүнүп, эл көрүп, дайыр жол атаң көрөйдө ала турган ахвалга жетип турабыз. Экинчиден жаңы келген бийлик да келер. Азыркы мына элди башкарып жаткан биздин бийлик бутактары эми жок дегенде бир мындай көздөрү ачылып, бизге ишенип, ушул бийликке эл койду, эл алып келди. Бул бийлик менин атамдан, мен ненемден калган бийлик эмес, алар мага өздөрү өткөрүп берген, колунан өткөрүп берген эмес, эл берген бийлик деген түшүнүккө келе турган мезгил жетти. Болбосо, болбосо, элибиз туура түшүнүккө келбеген жетекчилерди дайыр жол төңкөрүп коюшу мындай эч кандай бир табышмак нерсе жок. Биздин элибиз кыргыз эли акыйкатка көзү жетип, чындык үчүн күрөшүп, ушул мамлекеттин келечегин бирге чечелик, жетекчилерибиз бизди туура жолго алып барсын. Биз ошолорду колдоп, биз ошолорго жардам берип, ак ниетибиз менен иштеп берелик деген ойго эл жеткен мезгил. Ошол элдин ушундай ишенимин актап ала албаса, ошол элдин ошондой ишенимине татыктуу боло албасак, анда жетекчи деген эмне? Элге өзүңдүн сөзүң жетип, болгон кыйынчылыктарды ачык айтып, кемчиликтерди туура көргөзүп, анан эң негизи таза жолду, туура жолду багыттап, ошого элди жетектеп, ошого элди үндөп, ошого акыл эси жеткен сөз менен, кеңменгерлик сөз менен элге жеткире албаса, кемеңгер болуп эмне керек, кебиңди элең укпаса дейт. Элди башкара албасак, элди жетектей албасак, айткан сөзүбүз элге жетпесе, кайсы кемеңгер жетекчи болот анда? Мен кичине ушул жерден бир капа сөз айтып койгондорум мүмкүн, бирок бул сөз менин жүрөгүмдөн чыккан сөз. Мына ушул республикабыздын жетекчи кызматкерлери катары мен өзүмдүн 30-40 жылдык өмүрүм жумшалган кишимин. Кыргыз республикасынын келечеги, кыргыз элдин мындан аркы тарыхы, мындан өсүшү, мындан ары дагы дүйнөдөгү элдердин арасында кыргыз эли, кыргыз мамлекети өзүнүн татыктуу ролун, татыктуу ордун алуу мен үчүн бул жөнөкөй сөз эмес. Сондай. Бул ата мекен деген сөздү кандай түшүнөсүз? Анан ага кызмат кылуунун эң мыкты өрнөгү катары кимди айта алар элеңиз? Же кимдерди мекенге кызмат кылууда? Ата мекен бул биздин киндик каныбызда кир жууган жигирден башталат. Ата мекен сенин өзүңдөн, атаңдан, энеңден сени ушул дүйнөгө алып келген, ата энеңден, сенин үй бүлөңдөн, сенин айылыңдан, сенин районуң, сенин регионуң, сенин бүт Кыргызстаның. Мына биздин ата мекенибиз. Ата мекенди башкача бөлүү мүмкүн эмес. Эгерде мен өзүмдүн атамды сыйлап алсам, энемди сыйлап алсам, алар барбы жок болу башка маселе. Өтүп кеткендери бар, көзү тирүүлөрү бар. Мен бүт Кыргызстандарга кайрылып айтып атам. Мына атаңды сыйлап алсаң, энеңди сыйлап алсаң, өзүңдүн айылыңды сыйлап алсаң, өзүңдүн регионуңду, өзүңдүн мамлекетиңди сыйлап алсаң, сенин атаң да жок, энең да жок, сенин мамлекетиң да жок. Дүйнөдө кыргыздар эмес, дүйнөдө ушундай элдер бар. Анын мамлекети, анын ата мекени ошол жер, кайсы жерде курсагы ток болсо, иши болсо, социалдык жактан камсызданган болсо, ошол жерин ата мекен, ошол жерин жакшы деп жүрө берген дүйнөдө андай элдер да бар.
Кыргыз элинин өзгөчөлүгү башкада. Биз өзүбүздүн тиндик кан жерибизге баарыбызды тартып турат. Биздин ыйыктыгы ушунда, биздин өзгөчөлүгү ушунда, биздин кыргыздыгы ушунда. Биз өзүбүздүн туулган жерибизди, өзүбүздү тарбиялаган элибизди, өзүбүздүн мамлекетибизди ыйык эсептейбиз. Эми ушул ата мекенге кызмат кылгандардын арасында эң мыкты өрнөк катары айта аласызбы? Кимдерди айта аласыз? Эми мындай да ушул кыргыз мамлекети тээтигир илгерки бубак баскан боорул тарых эмес. Кийинки эле мынау 1917 жылдан кийин Советтер Союзунун составына кирип өзүчө мамлекет болгон мезгилден баштап эсептегенде деле ошо кыргыз мамлекетин өзүнчө түзүп чыкканга, кыргыз мамлекетин автономный облус, автономный республика, союздук республика, эгемендүү кыргыз республикасына алып келгенге чейин ондогон, жүздөгөн, миңдеген кыргыз инсандарынын эмгеги ошолордун арасында мен менсиген кыргыз элине өтө эмгеги сиңген, кыргыз элинин сыймыгына татыктуу болгон улуу инсандарыбыз бар. Мына ошолордун ичинде тоталитардык мезгилдин убагында жанын берип атылып кетип, ошого жетерин билген күндө дагы эл деп, журт мамлекет деп кеткен биз улуу инсандарыбызды эч жок унутпашыбыз керек. Эч убакта аларды унутпашыбыз керек. Ошондой мамлекетке жетер бекен биз, элибиз жакшылыкта болор бекен. 1916 жылкы үркүн мезгили, кыргыздар кырылган мезгил, ошол кайталанып келбесе экен, биз бактылуу тынчылыкта жашасак экен деп канча биздин ата бабаларыбыз зарга окшоп өтүп кетти. Биз аларды эч жокто унутпашыбыз керек. Кыргыз мамлекетин түптөөдө биринчи күндөрүнөн баштап мүмкүн жогорку билими жок кишилер ушул мамлекеттин башында турушту. Бирок алар жогорку билими болгон менен жогорку сезими болду. Жогорку патриоттук духу болду. Руханий дүйнөсү бийик болду. Биз ошол кишилерди кантип аларды унутушубуз керек? Ал туура болбойт. Ал эч убакта туура болбойт. Мен ушул жерден бир эки кишинин атын атасам туура болбой калган турат. Себеби тарых ошо бир эки кишинин эле айланасында, бир эки кишинин эле атынын тегерегинде болуп калгандай болуп турат. Бул туура эмес. Дагы айталап коеюн. Ушул мамлекетти түзүп, ушул мамлекетти түптөп, мына бүгүнкү күнгө чейин келе жатканына эмгек сиңирген, ошого өмүрүн берген, ошого эмгегин берген, ошого бүт иш аракетинин баарын жумшап, мамлекет эл келечектеп кеткен миңдеген биздин улуу инсандарыбыз болгон, миллиондогон. Мына мен сизге бир эле нерсени айтайын. 1916 жыл элибиз үркүнгө чыкты. Мына ар түркүндө айтып жүрөбүз, бирок кыргыз тарыхында, кыргыз адабиятында үркүн деген менен аткалды. Мен ошон үчүн үркүн деп коеюн. 2016 жылы үркүндүн 100 жылдыгына байланышты. Мен 3 илимий практикалык конференция өткөрдүм. Радиодон, телевидениеден сүйлөдүм. Ошол санат каналынан 1 сааттан ашык 16 жыл боюнча интервью бердим. Менин азыркы айткан сөзүм дагы жакпай калышы мүмкүн. Мен бирөөгө жагайын, жакпайын деп айтпайм. Бирок мен ошол конференцияларда да айттым. Берген интервьюмда да айттым. Сизге да айтып коеюн. 1916 жылкы үркүн бул кыргыз эли үчүн болгон геноцид. Мен геноцид деп көтөрүп, орустардан кечирим суратып, алардан бир возмещение ущерба алалык деген ойдон алышмын. Өтө алыш. Бирок Алла ушул атынан чакыр дегендей
ошол кыргыз элинин трагедиясына туура баа бербесек, анда биздин окумуштуу болгонубуз кайсы, улуу инсан болгонубуз кайсы, менин сөзүмдү эл укса экен деп эл арасында жүргөнүбүз кайсы. Мына ошол чүй өрөөнү. Бул менин берген, менин сизге айткан цифрам эмес. Ошол мезгилдеки 16 жылдан кийин 17-чи жылы Россиянын полковниги Колосовскийдин берген маалыматы боюнча Бишкек уезинде мына чүй өрөөнү элинин саны 58% азайган. Прижевальск уезинен. Прижевальск 72% азайган. Мунун баары кырылып жок болду деген эмес. Ошонун ичинен 100 миңден ашык Кытайга качты. Белде калды, жолдо калды жана башка. Бул кыргыз элинин улуттук трагедиясы. Мына биз ошону унутпашыбыз керек. Анан сөз толук болушу мен улап коеюн сөзүмдү. Ошол эле кыргыз эли 1917 жылкы октябрь революциясын кубаныч менен кабыл алды. Себеби мына ошол революция бизге эми жакшылык алып келет экен, эми тынчылык алып келет экен, эми көз карандысы алып келет деген улуу үмүт болду. Мен айтып жатам, сизге дагы кайталап айтып коеюн. 16-чы жылы кыргынга алып барган аскерлерди орус аскерлери деп кыргыздар эсептейт. Орустардан коркутту. Ошол эле 17-чи жылкы орустар алып келген революцияны кыргыздар чын жүрөгү менен кабыл алды. Тиги да орус, бул да орус. Кеп оруста эмес экен да, кеп система деген. Мына падышалык системанын убагында биз кыргынга келдик. Советтик системанын убагында биз бара-бара өзүбүздүн мамлекетибизди түздүк. Ошол эле орус эли менен бир иштедик. Канатташ болдук, тууган болдук. Улуттар аралыктар, үй бүлөлөр да пайда болду. Биз муну эч убакта унутпашыбыз. Биздин орус элине болгон сыйыбыз, урматыбыз өтө жогору. И ушул сөзүмдүн аягына дагы бир чүйүп коебин. Мына 16-чы жылы кыргыздар көтөрүлүшкө чыкканда жанагы биринчи дүйнөлүк согуш жүрүп аткан мезгилде ошо тыл иштерине чакырылгандан качкан болчу. Дагы бир себебинин бири ошол болчу да. 1941 жылы ата мекендик согуш башталды. Согуш башталган күндөн баштап военкоматтын чакырганы бир бөлөк. Мен өзүм аскерге барам, мен согушка барам деп канча киши жазылып атты. Добровольц болуп жазылып атты. Ошонун ичинде кыргыздар жазылып атты. Кыргыз республикасынын элинин саны 41 жылы 1.5 миллион болчу бар болгон. 1.5 миллион. Ошол 1.5 миллион элдин 360 миң кишиси аскерге кетти. 180 миңи 50% кайткан жок. 76 Советтер Союзунун герои болду. 30 ашык даңк орденинин кавалерлери болду. Толук кавалерлер болду. Дүйнөлүк, экинчи дүйнөлүк согушту, ата мекендик согушту кыргыз эли өзүнүн үйүнө, өзүнүн үй бүлөсүнө келген каргаш катарга алды. Өзүнүн үйүн сактады. Өзүнүн үй бүлөсүн сактады. Ошон үчүн биздин аталарыбыз, биздин агаларыбыз согушка барып, эрдик көргөзүп, орден алып, медаль алып келишти канчасы татыктуу. Канчасы ошол жерден кайтпай калып калды. Мына бул биздин тарыхыбыз. Мына буга дагы биз тарыхтан ар бир болгон окуясына туура баа бергенге аракет кылышыбыз керек. Анан эми орустар жөнүндө дагы бир айта кетишим керек болуп турат. Биз орус элине, орус мамлекетине мына бүгүнкү күндө дагы достук, бир туугандык мамиле жасашыбыз керек. Булар менен мамилени чыңдашыбыз керек.
Россия мамлекети, биздин кыргыз мамлекети үчүн эң негизги ориентирибиз Россия болуш керек. Мындан биз эч убакта баш тартпашыбыз керек. Экинчиси, Кыргызстанда мына 80-ден ашык улуттар бар. Ошонун ичинде орустар бар, өзбектер бар, казактар бар, тажиктер бар, татарлар бар, жана башка улуттар бар. Ошол улуттардын баардыгы бирдикте, бир аракет, бир үмүт менен жашай турган болсок, мамлекетибиздин өсүшү, мамлекетибиздин келечеги жакшы болот. Эгерде ошол мамлекеттеги жашаган элдердин ортосунда ынтымак болбосо, ишеним болбосо, өтө жогорку деңгээлдеги сый урмат болбосо, анда биздин өсүшүбүз кыйын болуп калат. Мынау мамлекетти, мынау биздин кыргыз мамлекетин Кыргызстандын эли толугу менен бирге гана өнүктүрүп, өстөштүрүп, мындан аркы жакшы ийгиликтерге жеткенге алып бара турган ушу Кыргызстандын эли. Ошонун эң башында мына кыргыздар туруш керек. Кыргыздардын титулдук улут деп айтпадымбы жана? Ушу титулдук улут деген кыргыз элине эмне өзгөчөлүк берет? И эң негизи эмне артыкчылык берет? Мен кыргызмын деп башка улуттарга башка улуттар кыргыз көрсөтүп зомбулук кылганга уруксат бербейт. Жок. Кыргыз эли эң чоң милдети башка элдердин арасында. Ошол башка элдердин баардыгын тең бирге бириктирүү, өзүнүн тегерегине бириктирүү. Улуттук биримдикти сактоо, мамлекетти чоңдоо, анан кылымдар бою келе жаткан кыргыз элинин кыргыз деген атын эч убакта жок кылбоо, эч убакта кыргыз деген улутту бүт дүйнөгө улуттардын ичинен өзгөчө кылып сактап калуу, мен кыргызмын деп айткандан уялбоо, паспорттон ошол кыргызмын деген сөздү алып таштоого жанталашып биздин биринчи жетекчилерибиз баш болуп дүйнөгө уят болуунун эч кандай кереги жок. Биз кыргызбыз. Биз өзүбүздү дүйнөгө кыргыз катары таанытканбыз, кыргыз катары сактап калышыбыз керек. Мына кыргыз улутунун титулдук улут болгондогу чоң айырмасы, чоң жоопкерчилиги ушунда турат. Экинчиси, өзүбүз түзүп алган атабыз жаргакшап, ушундай өз бир мамлекетти болсок деп эңсеп келген мамлекеттин түзүп алган мына эгемендүү мамлекетибизди эми дүйнөдө мамлекеттер болуп турган мезгилде, дүйнөдө эл жашап турган мезгилде кыргызды кыргыз кылып сактап калышыбыз керек. Кыргыз мамлекеттин кыргыз мамлекети, кыргыз республикасы деп сактап калууга эң биринчи жоопкер бул кыргыз эл. Ага, интеллигенция деген ким сиздин оюңузча? Анан коомдо алган орду кандай деп ойлойсуз? Интеллигенция бул элгертен бери келе жаткан коомдун ичиндеги акылдуулары, билимдүүлөрү, даанышмандары, көсөмдөрү, көрөгөчтөрү. Интеллигенция биз Советтер Союзунун убагында кыргыз республикасынын, кыргыз элинин улуттук интеллигенциясын түздүк деп сыймыктан чыгабыз. Мына башкаларын айтпай эле коеюн, мен бүгүн бир дагы фамилияны айткым келген жок, айтпайм дагы. Бирок айта турган бир сөз болуп турат. Быйыл биздин улуу инсаныбыз, агабыз Чыңгыз Төрөкулевичтин 90 жылдыгы болуп турат. 90 жылдык юбилей болуп турат. Биз ушул Чыңгыз Төрөкулевичтин атын, агишинин даңкын, агишинин чыгармасын бүт дүйнөгө жарыялаганга аракет кылышыбыз. Мына ошо интеллигенциянын бири катары кыргыз, эмне кыргыз, сиз айткан интеллигенция, кыргыз интеллигенциясынын бир көрүнүктүү өкүлүнүн бири Чыңгыз Төрөкулович Айтматов кыргыз элин, кыргыз мамлекетин дүйнөгө даңазалап, дүйнөгө жеткирип, дүйнөгө тааныткан улуу инсандарыбыздын бири ушул Чыңгыз Төрөкуловичтин аркасынан. Ошол кишинин жолу менен, ошол кишинин тарбиясы менен канчалаган биздин жазуучуларыбыз, акындарыбыз, журналисттерибиз, интеллигенциялар өсүп келе жатат. Интеллигенциянын бир чоң трагедиясы болду.
Советтер Союзу урагандан кийин турмушундай болду. Ал Кыргызстандын эле күнөөсү эмес, Кыргызстандын эле тагдыры эмес. Бүт мурдагы Советтер Союзунан бөлүнүп чыккан мамлекеттердин тагдыры ошо болду. Интеллигенция өзүнүн ордун таппай калды. Себеби жазуучуларга дагы, акындарга дагы, артисттерге дагы, маданий кызматкерлерге дагы, мугалимдерге дагы көңүл бурулбай калды. Көпчүлүгү жумушсуз калды. Мурда мамлекеттин эсебинен жашап, мамлекеттин эсебинен аракет кылып, ошондон гонорар алып, ошондон иштеп, ошондон зарплата алып жүргөн кишилердин баардыгы көчөдө калып калды. Эң кыйналган катмардын бири интеллигенция болду. Интеллигенция өзүн өзү жоготуп коёт. Базар экономикасына өтөбүз дегенде мурдакы традиция, мурдакы кулук мүнөз, мурдакы тарбиянын багытына баардыгын четке кагылды дагы эмне кызык болуп калды? Базарга барыш, бактыңды ошол жерден көрүш, 5 сом тапсаң дагы, 5 тейин тапсаң дагы мына сенин кызыкчылыгың ошол болуп калган мезгилге келгенде интеллигенция базарга барып соода кыла албай калды. Болгон китеп китептеринин баарын көчөгө чыгарып сатышты байкуштар элестикинен нан табыш үчүн. Себеби жумушсуз калды. Ошол мезгилде интеллигенциянын айткан сөзүн уга турган киши калбай тескерисинче демагогтордун сөзү. Советтер Союзун жамандаган сөз. Улут арасындагы мамилелерди бузууга аракет кылган. Кыргыздарды башка улуттарга каршы үндөп, кыргыз эли бийик эл, калгандардын баары жөнөкөй эл деп кыргыз элин даңктаганга аракет кылган бул сөз кыргыз элин даңктаганга алып барган жок. Тескерисинче кыргыздарды башкалар менен кайраштырууга алып келди. Демагогтор. Муну ошол мезгилге келгенде дагы интеллигенциянын сөзү элге жетпей калды. Биз чындыгын айтканда мына 25 жылдан ашык мезгилдин ичинде ошол мезгилдеги Советтер Союзунун мезгилинде менменсип кыргыз элинин урмат сыйына татыктуу болгон интеллигенциялардын көпчүлүгүн жоготуп алдык. Аракет кылып жан багыш үчүн бир башка жолго түшүп кеткендери болду алардын ичинен. Экинчиси мына 25 жыл деген 25 жыл. Эстесинде алардагы арабыздан көпчүлүгү ош айтып кете беришти. Чындыгын айтканда ошо интеллигенция мына азыркы мезгилде сиздин сурооңуз абдан ошо курч суроо болуп турат да интеллигенция. Биз мурдакы мезгилден бери калып ошо эл арасында жүргөн улуу инсандарыбызды, жазуучуларыбызды жана башка интеллигенциябызды сактап калууга, ошолорду сыйлап, ошолорду коргоп, ошолорду урматтап алууга азыр багыт алышыбыз керек. Жана ошол мурдактан бери даанышман болуп калган интеллигенциябыз өсүп келаткан жаштарга өзүнүн тарбиясын берип кетиш керек. Өзүнүн акыл сөзүн айтып кетиш керек. Жаштарды кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин патриоту кылып даярдап кетүүгө биздин интеллигенция мына азыр көп көңүл буруш керек. Мына ошого интеллигенцияны колдош үчүн биздин мамлекетибиз интеллигенцияга өзүнүн көңүлүн буруп коюш керек. Мен бүгүн мына бүгүнкү бийлигибиз дагы интеллигенцияга көңүл буруп жатат деп айта албайм. Бул биздин кемчилигибиз. Бүгүнкү кемчилигибиз. Жаштар деп калдыңыз, ушу азыркы күндө мамлекетибизде муундар арасы байланыш кандай болуп атат агай? Бул жаштар, орто муун, улуу муун арасындагы байланыштар. Жанакы эле сөздүн уландысы биз мурдакы интеллигенциябызды жок кылып алдык, ошолордун калгандарын дагы сактап, андан ары
кадырлап сыйлап, орто муу менен аралаштырып, жаш муу менен аралаштырып, ортосундагы болгон карым-катнашты, байланышты чын жерде үзбөшүбүз керек. Анан жаштар жөнүндө бир сөз айткым келет. Өзгөчө мен мында университетте сабак берип жүргөн киши мен өзгөчө кийинки убактарда, кийинки 5 жыл, 10 жылдардын ичинде биздин жаштарыбыздын аң сезими. Мен ошого кубанам, Патриоттук духка көбөйүп баратат. Патриоттук духка көп көңүл буруп, өздөрү мен кыргызмын, менин элим, менин жерим деген түшүнүк, жалаң эле түшүнүк эмес, сөз аракет жаштардын арасында азыр өтө көп. Экинчиси жаштар айтып атат. Мына бизди ушул акыбалга алып келген биздин мурдакы муундагы биздин жетекчилерибиз. Ошолордун кемчилдигин биз кетирбешибиз керек деп атат. Биз мамлекетибизди оңдош үчүн, элибизди сакташ үчүн аракет жасашыбыз керек деген патриоттук дух жаштардын арасында жылдан жылга көбөйүп баратат. Мына ушул эң жакшы бир кадам, эң жакшы бир багыт деп мен эсептейм. Эң сондай. Сиз бул кыргыз санжырларына кандай карайсыз агай? Санжыра деген бул илимдин бир бөлүгү. Болгондо да тарых илиминин, философия илиминин бир бөлүгү. Мурда советтердин убагында санжырага көп көңүл бурулган эмес. Болгондо дагы санжыра айтып, мен нурум тигил экен, тигин нурусу тигил экен деп бөлүгүнгө категорически тыюу салынып келген болчу. Ошол туура беле туура эмес беле. Мен айтам, анын туура да жактары бар болчу. Себеби санжыраны билип, менин урум бул экен, мен тияктан экен, мен бияктан экен, тиги башка экен, тиги уру майда уру болчу, алар кул уруусу болчу, анан бул уру болчу, анан биздин улуубуз бийик болчу, анан бизден баланча бий чыккан, түкүнчө хан чыккан, биз ошо хандын тукумубуз, анан могулардын баары бизге баш ийиш керек деген суу кечпеген акылсыз сөздөр элдин арасында туура эмес түшүнүк кыжыр кайнаткан мамиле жасады. Советтер Союзу мына ошончо мага каршы болду. Бул бир. Экинчиси. Советтер Союзу көп улуттан турган бир мамлекеттин элибиз. Биз бир тууганбыз. Биз ушул мамлекетти Советтер Союзундагы улуттардын баары биригип ушул мамлекетти чыңдайбыз, коргойбуз, өнүктүрөбүз, өстүрөбүз деген ой менен келген. Бул өзүнчө саясат. Ал эми бүгүнкү күндө болсо, жана санжыра боюнча айтып коеюн, санжыра азыр бизде кыргыз санжырасын билген илгертен бери келе жаткан ушундай акылман аксакал адамдарыбыз бар экен, мына ошолордон жазылып калып атат, тарых бетине түшүп калып атат, кагаз бетине түшүп атат. Санжыра боюнча мына айрым биздин телеканалдарыбыздан регулярдуу түрдө санжыра айтылып, санжыра сөз кылып жатат. Мына ошо санжырага келгенде ар бир адам өзүнүн ата тегин, уруусун, уругун, улутун билип коюш зыяны жок. Ошону туура гана түшүнүп, Мына мен өзүм болсом, менин атам болгонбу? Болгон. Энем болгон. Менин атам баланча уруудан, менин энем түкүнчө уруудан. Ошол уруулар барып тигил урууга кошулат, андан барып тиги урууга, андан барып түбү келип кыргызга кошулат. Кыргызга кошулгандыгын биз эң негизги ориентир катары мына ошону алышыбыз керек. Кайсыл уруудан болбойлу, кайсыл уруктан болбойлу, түбүбүз келип бир атанын, бир эненин балдарыбыз. Бир элбиз, бир мамлекетпиз деген ойго келген санжыра туура болот. Ал эми санжыраны билип алып, дагы эле болсо ошондон спекуляция жасап,
Башка бир уруунун балдарына ошол уруунун ээлине туура эмес мамиле жашаш, буга эч убакта биз жол бербешибиз керек. Урууга бөлүү, регионго бөлүү, түндүк, түштүк, батыш, чыгышка бөлүү кыргыз мамлекетинин алдыга жылышына чоң зыян жана тоскоол боло турган нерсе. Биз ошондон алыс болушубуз керек. Эң сонай. Эң акыркы суроомду сиз мына мамлекетибизде көптөгөн кызматтарды аркаладыңыз. Ушул кызматтардын негизинде ушул кызматтардан улам бир канча мамлекеттерге барган болушуңуз керек. Ушул кайсы чет мамлекеттерде болдуңуз эле? Анан алардан алган бир таасириңиз барбы эсте калган? Мен көп мамлекетте болдум. Мен дайыма айтып калам, ушу дүйнөнүн жарымын кыдырган адаммын жок эле дегенде. Анан тиги мамлекет, бул мамлекет деп мен баягы Швейцария курабыз же болбосо башка курабыз деп мен айткым келбейт. Мен эч убакта айткан эмесмин. Ошол бирөөлөр Швейцария курабыз, анан Малайзия курабыз, ал бул дегенде да мен ошол убакта бийликте жүргөн киши болчумун. Мен ошондо дайыма айтчумун, биз кыргыз мамлекетин курабыз. Биз кыргыз мамлекетин курушубуз керек. Ал эми жанагы канчалаган мына Европа, Азия, Америка жана башка мамлекеттердин, дүйнөнүн мамлекеттеринен кыдырып көргөндөгү мен үчүн болгон тыянак, мен өзүм лично жеке өзүм үчүн болгон тыянак ушу дүйнөдөгү мамлекеттердин ичинин баары менен салыштырып келгенде кыргыз мамлекети, Кыргызстандын географиясы, жаратылышы байлыгы анан эң биринчи иретте элибиз, бул эч кимге салыштырбай турган нерсе. Биздин Кыргызстандай дүйнөдө кооз жер өтө аз. Ал эми кыргыз сыяктуу даанышман, толеранттуу, чыдамкай, акылман элдер Кудай бизге ошону берген экен, ошол касиетти сакташ керек. Мына мен үчүн канча дүйнөнү кыдырып, канча мамлекеттерге барбайын, мен үчүн болгон жыйынтык ушул. Кыргыз, Кыргызстан мен үчүн, өзүм үчүн, менин балдарым үчүн, себеби менин балдарым ошону дайыма айтам, неберелерим айтам, чөбөрөлөрүм айтам. Кыргыздай эл, Кыргызстандай жер бизге Кудай берген бир чоң береке. Ошону сактап калышыбыз керек. Чоң рахмат, аябай сонун сөздөрдү айттыңыз.